өткөн сайын жарандар өз укуктарын коргоо жаатында аракеттери күчөп жаткандыгы байкалууда. Мындан улам бүгүн биз УТРК Баткен телеканалында акысыз юридикалык кеңеш берүүсүнүн 2024-жылдагы алгачкы чыгарылышы менен түз эфирде эфир саатын улантабыз. Ал эми программаны мен Айсулу Абдилакен кызы алып барам. Саламатсыздарбы? Программанын алкагында жарандардын укуктук көйгөйлөрү туурасында кеп кылуу менен бирге редакцияга түшкөн суроолорго дагы жооп беребиз. Ал үчүн биздин студиябызда бүгүн атайын адистер бар. Аларды тааныштырып өтсөм: Өмүрзаков Жаныбек Ашырбаевич, юстиция министрлигине караштуу юридикалык жардам кызматынын райондор аралык башкармалыгынын Баткен облустук секторунун координатору. Ошондой эле кийинки коногубуз Тагаев Алтынбек Камалович, Баткен райондор аралык эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын бөлүм башчысы. Ошондой эле Бердишев Айтбай, жер ресурстар кызматынын адиси. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келиптер. Алгач мына ушул программанын башында жалпысынан сурап өтөлү. Ушул юстиция министрлигине караштуу юридикалык жардам кызматында кандай адистер камтылуу жана жарандарга кандай кызматтарды көрсөтүп келет? Юридикалык жардам кызматы райондор аралык башкармалыгынын Баткен облустук секторунда сектор башчыбыз бар, эки жетектөөчү адисибиз бар. Үч адис Баткен облусуна кызмат көрсөтүүбүз. Бир сектор башчыбыз Баткен облусунун центринде, Баткен шаарында жайгашкан бир жетектөөчү адисибиз. Баткен облусунун Кадам жай районунда жайгашкан, Кыргызстан шаарынын Кадам жай районуна координациялайт. Берөөбүз Лейлер районуна жана Сүт шаарына координациялайт. Бизге кайрылган жарандар негизинен калктын аялдык катмары, жарандык иштери боюнча, жазык иштери боюнча бардык жагынан элге акысыз квалификациялуу юридикалык жардам көрсөтөбүз. Мындан сырткары ушул адвокаттар, акысыз адвокаттар менен да камсыздап бересиздерби? Ушул тууралуу кыскача айтып өтсөңүз. Акысыз квалификациялык юридикалык жардам дегенибиз бул ошол акысыз адвокат менен камсыздоо деген сөз да. Негизинен бул адвокаттар биздин реестрге катталган адвокаттарды, бизде окуулардан атайын окуулардан өткөн аттестирилген адвокаттарыбыз бар. Ошол адвокаттар биздин реестрден акысыз элге кызмат көрсөтүүдө. Бул адвокаттардын акысынын гонорарын мамлекеттин эсебинен гонорар төлөлүп берилет. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетели, экрандагы WhatsApp номерге бүгүн кандайдыр бир темада укуктук суроолоруңуздар болсо жиберсеңиздер болот. Жогоруда айтылган адистер сиздерге атайын жоопторду берет. Ал эми кийинки суроону узатайын. Жөлөк пул алуу тартибинде 2024-жылга кандай өзгөрүүлөр болду? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ушул Баткен облусунун тургундары, жарандарыбыз. Социалдык камсыздоо башкармалыгы Баткен райондору боюнча бүгүнкү күндө негизги эле жаңылык, бул жакшы жаңылык менен баштадык. Быйылкы жылда ошо декабрдын аягында өкмөттөн мына 2023-жылдын 23-июндагы 325-ші токтому менен кошумча айылдар баягы өзгөчө статус алган аймактардын катарына дагы аймактар кошулду да бизде айылдар. Биздин райондо мисалы 20 айыл 2 участок кошулду. Бүгүнкү күндө Баткен району боюнча ошо 46 айыл 2 участок кирди ошо өзгөчө статус алган айылдардын катарына. Баткен району боюнча шаар Каралак айыл гана кирбей калды, калганы бүгүнкү күндө ошо баардыгы өзгөчө статус аймакка кирди. Эми негизи эле ошо декабрь айынан ошо социалдык жөлөк пулдарды, үй бүлөгө көмөк, мамлекеттик жөлөк пулун
Ошо чегара аймагына кирген аймактарга биз кошумча компенсациясы бар, өзүнүн категориясы менен төлөм берилет. Биз ушуларды перерасчет кылып, ошо айтканда кайра дайындоо дейбиз, кайра дайындап ушу кошумча төлөмдөрдү элдерге кошуп төлөп бердик да декабрь айына. Анан экинчи дагы бир жаңылык ошо 2022 жылы биз ушу министрликтин өкмөттүн токтому менен министрликтин атайын буйругу менен өзүңүздөргө гана маалым болгондой социалдык контракт негизинде ошо үй бүлөлөргө жардам иретинде 100 000 сомдон акча каражатын берип ошо ишкердикти өнүктүрүүгө мал чарбасын өнүктүрүүгө дагы ошо ишкердиктин негизи бардык эле түрлөрүнө ошо долбоордун негизинде бердик. Ошо 400 үй бүлөгө берилди. Эми быйылкы жылы ошо буюрса ушул 400 үй бүлөнү бизде дагы кайра көбөйтөбүз деп квотаны көбүрөөк алууга бел байлап турабыз. Быйылкы жылда эми ошо жарандарыбыздын суроо талаага ылайык ошо эге алам деген жарандар болсо ошо квота менен көбөйтүп 2023 жылга дагы беребиз деп пландап турабыз. Анан негизи эле ушу юридикалык жардам кызматында көптөгөн суроолор ушу жөлөк пул маселеси боюнча көп болуп атат да. Бул жерде биз ошо негизги кандай жарандарга берилет, кимдер алса болот, кимдер кайрылса болот ушу боюнча айтып өтөйүн. Негизи Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2018 жылдын 29 июнунда атайын ушу токтом менен белгиленген 307 токтом менен ушу жөлөк пулдарды берүү боюнча ушул токтомдун негизинде атайын жоболор иштелип чыккан. Ушул жободо көрсөтүлгөн мисалы үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн белгиленген атайын бир кепилденген сумма белгиленген 1000 сом депчи. Мисалы үчүн жарандар ошо өзүнүн кирешесин аныктаганда ошого маани бериш керек да. Ошо кирешеси ошо үй бүлөдөгү жарандарга бир жаранга ошо 1000 сомдон аз болсо ушу үй бүлөгө көмөк мамлекеттик жөлөк пулу төлөнүп берилет. 16 жашка чейинки балдар бар, муктаж жарандарга. Анан 1000 сомдон ашса анда төлөнбөй калат да. Эми жыйынтык киреше дейбиз, бул жыйынтык киреше же бир ишкерликтен чыгып атабы же бир жерде иштеп таап аткан акчасы же болбосо жеринен алынган акчасы жеринен киреше алган ушу окшогон баардык кирешенин жыйынтысы ошо кепилденген сумманан ашпаш керек да. Ошондо ошо үй бүлөгө көмөк мамлекеттик жөлөк пулу төлөнүп берилет. Анан дагы мал жандыгы боюнча деген да суроолор бар. Мал жандыгы бизде мисалы үчүн майда малга деп коебуз. Мисалы үчүн кой, эчки да. Ушуга белгиленген да бир жанга 4 баштан азса чыкпайт. 4 баштан аз болсо чыгат. Мисалы үчүн бир уй болсо уйду мисалы үчүн өкмөттүн атайын ошо белгиленген баягы саны бар да. Бир уйду мисалы 6 кичинекей мал деп эсептейбиз. Торпок болсо 2.5 кичинекей мал деп эсептелинет. Ушундай эсептөөлөр жүрөт. Мисалы үчүн ошо сыйыр малдарын ошо майда малга бөлүп туруп анан ошо жарандардын үй бүлөнүн ар бир жаранга бөлүп чыгарат. Ошондо ошо 4 баштан ашпаса бул үй бүлөгө чыгат жөлөк болуп. Ошо анан баягы автоунаасы боюнча эми азыр көптөгөн суроолор бар түшүнгөн түшүнбөгөн. Бул жерде 20 жылдан жаңы машинелеси бар жарандарга чыкпай калат. 20 жылдан
eski olgan машинасы болсо, бул жарандарга чыгат. Демек, бул сиз айтып өткөн маалыматтар, жөлөк пул берүүнүн тартиби, материалдык байлыктарына карап берилет, э? Рахмат. Ал эми кийинки коногубузга суроо берели, жер ресурстар кызматынын адисине сиздерден жыл башынан башталып отурат, ушул жылда кандай пландар бар, кыскача айтып өтсөңүз. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жер ресурстар кызматынын Баткен филиалы 2024 жылга мерчимделген жумуштар бар. Алардын негизгилери жер мунапысы боюнча жумуштар улантылат. Ошондой эле ошол жарандарга кызмат көрсөтүү боюнча тагын мыкты кызмат көрсөтүү боюнча жаңыланган баягы технология менен дрондор алынган GPS-тер ошолор менен кызмат көрсөтөбүз деген ойдобуз. Чоң рахмат. Анда бизде убакыт тардыгына байланыштуу телекөрүүчүлөрдөн келген суроолор бар, ошолорду узатайлы. Саламатсыздарбы, сатып алган жерибиз дыйкан чарба экен, билген эмеспиз, үй салып жашап жатабыз, тех паспортту алууга болобу дейт. Дыйкан чарбасына үй салып алган болсо, тех паспортун азыркы жер мунапысынын негизинде алса болот. Эгер ошол жер мунапысынын мыйзамы чыкканга чейин салынган турак жай болсо, бул райондук мунапыс жер мунапыс комиссиясынын арызы менен кайрылса, ошонун негизинде ишке ашат. Кийинки суроо дагы ушул жер тууралуу болушат. 10 жыл мурун өкмөттөн аукцион менен жер алганбыз. Ушул жерди 50% турак жайга өткөрсө болобу? Өзү 10 сотук жер дейт. Өкмөттөн аукцион менен жер алганбыз. Өкмөттөн аукцион менен сатып алган болсо, эгер кайсы багытта алынган ал жер? Коммерциялык багыттабы же өндүрүштүк багыттабы? Ошого карап туруп, эгер турак жай багытында болбосо, бул турак жайга турак жай курууга мүмкүн эмес да негизи. Мыйзам жол бербейт. Рахмат. Ушундай жагдайларда кимдерге сиздерге кайрылса болот да, барып? Ооба, ушундай жагдайларда ошол аукциондон сатып алган тиешелүү документтери менен бизге кайрылса толугураак маалымат беребиз. Жакшы, рахмат. Кийинки суроо, саламатсыздарбы, менин суроом жөлөк пул тууралуу. Биз ушул күнгө чейин жөлөк пул алып жүргөнбүз, бирок азыркы учурда үйүнүн кызыл китеби жок экен деп чыгарбай коюшту. Беш балам бар, чоңум жогорку окуу жайда окуйт. Анын дагы окуганы тууралуу справка сурап жатат, копиясын кабыл албай жатат. Ушул туурабы? Башка кирешебиз жок, үйдүн документи жок деп чыгарбай койгону туурабы дейт. Рахмат. Бул дагы өтө мындай эме суроо. Негизи биздин адистер жарандар мындай туура эмес кабыл алышат да, кызыл китеп деп сурабайт. Биздин адистер Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2022 жылдын 16 ноябрында 632 токтому менен баягы жашаган жери үй бүлөсү тууралуу справканы ошол реестрден алып салган. Бүгүнкү күндө биз только база санар аркылуу гана биз өзүбүздүн базабыздан текшерип ошол справкаларды сурабай ошонун негизи да чектейбиз да. Биз келген жарандарга ошо санарипке катталгыла дейбиз да. Санарипке катталса биз аны ошо өзүбүздүн базадан чыгып көрүнүп турса болду, биз чектеп бере беребиз. Бизге кызыл китеп керек эмес. Бизге просто ошо санарипке жарандардын катталуусу зарыл. Себеби биз азыр справка талап кыла албайбыз, мыйзам жол бербейт. Анан баягы окуучу кызга справка дегенде бул жарандардын өзүгө мындай ыңгайлуу болуш үчүн биз сурайбыз. Себеби биз үйдөгү киреше болгон кирешени эгерде баласы окуса бир жерде справканы алып келсе, биз ал баласын чыгарып таштап эсептейбиз да, кирешесинчи бөлгөндө. Справка алып келбегенден кийин ал баласы ошолордун менен жашап аткандай элестетип, биз кирешени ага да бөлүп койсок мындай киреше мындай көбөйүп кетет да. Ошон үчүн киреше баягындай неме болуш үчүн справкасын алып келсе ошо өздөрүнө эле мындай жакшы болот. Ошо кирешеси ошо кызынан тышкары болуп калат да.
Акыл чоң рахмат. Кийинки суроо саламатсыздарбы? Менин суроом жаш үйлөдө, үйдө жок, жери да жок, машинасы да жок. Бирок балдары бар, өздөрү чет жерде ошолорго пособие чыгарса болобу дейт. Миграцияга чыккан жарандардын суроосу окшойт. Бул дагы өтө көйгөйлүү суроолордун бири. Негизи мыйзамда ошо белгиленген, ошо ата-энесинин бирөөсү ошо Кыргызстандын чегинен сыртка чыкса, иштеп жүрсө, анын кирешеси ошо өзүнүн оозунан алынат дейт да. Анан бул талаш тартыш маселе болгондон кийин ошо токтомдо атайын жергиликтүү администрацияларды, мэриянын эми алдында комиссия түзүлгөн. Ушу жарандардын ошо жөлөк пул маселелери боюнча маселелерди чечүү боюнча. Ушу комиссияда каралыш керек да. Эгер де мисалы үчүн жарандар өзү кирешесин толук айтып, мынанча салат десе, аны адистер ошо алган кирешесини жазып, ошону бөлүп, анан чыгат чыкпашына белгилеп беришет. А эгер де бул маселе баягындай талаш маселеге айлангандан кийин, муну арыз менен комиссияга кайрылыш керек. Комиссия чечип берет. Негизи мына ушул маселе көбүнчө орчундуу болуп келет да, миграцияга чыккан жарандардын эмне үчүн ушундай жөлөк пулдарын жокко чыгарат деген сыяктуу. Ошо да, ошо жана азыр эле айтып аттым го, бул мыйзамда жазылган да. Мыйзамда эми бардыгыбыз эле ошо мыйзам чегиде иш алып барабыз. Негизи ушул боюнча бир жарандардын түшкөн көйгөйлөр менен силер сунуштарды берген учурлар болду беле? Мындай адистер тарабынан бизден министерство тарапка сунуштар берилген. Ошо былтыркы жылы колго алгандан кийин ошо окшогон маселелер көбүрөөк болгон. Биз ошо боюнча министерствого сунуш бергенбиз. Пока каралууда турат. Кийинки суроону узатайын. ДЦП боюнча группага чыккан жарандарга чек ара статусунда жашагандарга да 2000 сомдук компенсация эмне үчүн кошулбайт, аларга да кошулушу керекпи деп жазыптыр. Бул социалдык фонд тарабынан кошул берилген эме, бизде өзүбүздүн мамлекет тарабынан кошулган компенсациялар гана төлөнүп берилет. Мисалы үчүн бизде дагы өзү берилип атат. 1-2 категория менен кошулганда. Бул эми баягындай 2000 эмес, бул азыраак болуп калат. Бизде дагы ошо чек арага ылайык компенсация кошулган. Социалдык фонддан берилген пенсияларга кошулганы бул биздин башкармалыктан чыккан пенсияга мындай эмеси жок да, тиешеси. Тиешеси жок. Макул, рахмат. Кийинки суроого өтөлү. Мен тажик жаранмын, Кыргызстанга турмушка чыкканмын. Күйөөм менен жашаганыма 31 жыл болду. Жакында күйөөм өтүп кетти, үй күйөөмдүн туугандарына өтүп кетиптир. Кандай өзүмө өткөрсөм болот? Бирок ортодо балабыз жок дейт. Жан көзү менен көзү өкөн ортосунда нике күбөлүү болгон болсо, сотко кайрылып өзүнө мурас кылып өткөзүп алса болот. Ошондой жол менен өткөзүп алса болот. Мында туугандары кол коюп турган ушундай жагдайлар болот го, талаш тартыш жаратпайбы? Биринчи мураскер болуп жубайлар, жубайы анан балдары ушундай нике күбөлүү болгон учурда жубайы ээ болот э мураска. Ошондой болуп калат. Жакшы, рахмат. Кийинки суроону узатайын. Мен суроомо жооп берип коюңуздарчы. 2017 жылы жер алган, токтом чыгарып берген болчу. Фаршивый болуп чыккан, үй салып жашап жатат. Балдарым 6 балам бар. Жер жоктугунан чет булактан алганын кызыл китет кылып бергиле деп сурандыр. Үй салып жашап жаткан болсо, азыркы ошол жүрүп жаткан жер мунапсынын негизинде шаардык жер комиссиясына, ошо жер мунапсынын комиссиясына арыз менен кайрылса, тиешелүү документтерди алып баргандан кийин ошо комиссия карап туруп, эгер үйүнө жашап жаткан үйүнө ошо комиссия карап туруп, комиссиянын чечими менен токтом чыккандан кийин ошо кызыл китебине жасап беребиз.
Рахмат дагы кийинки суроо ушул дагы жер туралуу экен. Саламатсызбы, мен тайынем өтүп кеткен, жерин сатып жиберген эле документи жок. Алар үй сала албай жүрөт. Кантип документ турласа болот дейт. Кайталап коесузбу? Өтүп кеткен жарандын жерине үй сала албай жүрүшөт, кантип документ турласа болот деп жазыптыр да? Өтүп кеткен жарандын жерине эгер ошол өтүп кеткен жарандын атына чыкканы токтомдору болсо, ошол өткөнгө чейинки токтом чечимдери болсо ошонун негизинде өткү каза болгон жарандын атына катталып, андан кийин мураскордун жолу менен мураскорлоруна өтөт. Кийинки суроону өтөйүн. Биздин үлүш жерибизди кайным сатып жиберген, бирок үлүш китеби бизде, налогун биз төлөйбүз, кайра алсак болобу, 10 жыл болду дейт. Үлүшкөнү сатып жиберген үлүшкөнү бизде, демек биз саткан эмес экен, ал жекеле келишим болуп, нотариалдык тиешти болгон эмес экен да бул жерде. Налогун биз төлөп жүрөбүз деп. Ооба, бул жерде сатылган эмес экен да. Өздөрүнүн атында катталып турат экен. Саламатсыздарбы, үлүш жерге үй салсак, кызыл документ кылып бере аласыздарбы? Үй салып жашаганга дейт. Азыркы учурдан баштап ушул жер мунапсынын тиешелүү мыйзамдар чыкканга чейин салынган үйлөргө ушул документтер жүргүзүлүп атат, даярдан берилип атат. Мындан кийинки айыл чарба багытындагы үлүш жерлерге, дыйкан чарбаларга ушул турак жай курууга мүмкүн эмес. Демек үлүш жерлерге үлүш жерлерге дагы үй салганга мүмкүн эмес мыйзам боюнча. Үйүм бар, бирок үйдө документ жок. Жерге токтом чоң атамдын атына чыккан. Чоң атам 2012 жылы көз өткөн. Ошону кандай кылса болот дейт. Чоң атасы көз өткөн болсо, чоң атасынан мураска өткөзүп алыш керек. Ошону менен бүтөт. Жер адиси сизде толтасызбы? Ооба, туура эле жооп болду. Ошол каза болгон жаранга чыккан токтомду алып бизге барса, биз базадан карап туруп, эгер катталган болсо, биз тараптан тиешелүү маалыматтарды алып, юстиция башкармалыгына, мамлекеттик нотаристтер тарабынан мураскорлугун аныктатып алса болот. Рахмат. Мен жер үлүш күбөлүгүмө чөп чабынды жер көрсөтүлбөй калган, бирок 0.25 сотук көрсөтүлгөн, кантип чөп чабынды жер ала алам деп жазыптыр. Бул боюнча ошол бөлүнгөн убактагы чөп чабынды жер көрсөтүлбөй калган болсо, ошол бөлүнгөн убакта айыл өкмөттөргө кайрылыш керек. Кандай болуп бөлүнгөнү ошол жактан тактагандан кийин анан берилет да. Рахмат. Кийинки сурообуз жөлөк пул тууралуу окшойт. Бир жыл эки балама пособие алдым, анан токтотуп коюшту. Эки балага берилбейт деп мурун бирөөнүн үйүнө базага туруп алганбыз, анан быйыл турайын десем кызыл китепсиз берилбейт деп койду. Кантип пособие алсак болот дейт? Бул жанагы эле санарипке катталсын деген маанидеги суроо да. Негизи бул бир балам бар, эки балам бар, берилбейт деген эме жок да. Просто азыр каттоосу санарипке катталсын деген ошо кызыл китебин ошого айтып атат да. Санарипке катталыш керек. Санарипке катталганда ошо биз базадан, жана айтып өткөндөй, биз базадан чыгып турса, биз ага жөлөк пул чектеп беребиз. Анан базага катталганда көпчүлүк адамдар түшүнбөй, ошо биздин башкармалыкка көп жарандар барып атышат да, санарипке мындай кирдик, анан көрүп бергиле, жок десек киргизип койгула деген эм суроолор бар да. Ал боюнча дагы элге түшүндүрүп кетейин. Бул санарипке катталуу бул биздин социалдык камсыздоо башкармалыгына тиешеси жок. Бул айыл өкмөттөрүнүн адистери, шаарда болсо мэриянын адистери тарабынан киргизиле турган иш чара да. Рахмат. Кийинки суроо алимент тууралуу жазыптыр. Саламатсыздарбы, мен алиментке арыз бергениме 2 жыл болду. Алимент төлөбөйт, жөлөк акча алсам болобу деп жазыптыр. Алиментке арыз берген болсоңуз, биринчи бул суроо эки суроо болуп калды. Биринчи суроо алиментке арыз берген болсоңуз, төлөбөй жүргөн болсо бизге кайра келиңиз. Бизге кайра келиңиз, биз кайрадан сизге адвокат айына берели. Адвокат айына берели, адвокат менен кайрадан алиментин өндүрүп берүүгө
соттун эмесин токтомун аткарууга биз сизге адвокат алимент өндүрүүгө адвокат тайына берели. А ошондо да болбосо анан төлөп пул алууга туура келет. Рахмат. Жер тууралуу дагы суроо түшүптүр. Жашап жаткан үйүбүздүн токтому жок. Кантип кайсыл жерге кайрылабыз? Архитектуранын чиймеси эле бар. Кызыл китеп кылыш үчүн канча акча кетет дейт. Жашап жаткан үйүнүн токтому жок болсо, ошол шаарда жашап жаткан болсо мэрияга кайрылыш керек. Андан айылда болсо ошол кайсы айыл өкмөткө караса, айыл өкмөтүнө кайрылып, тиешелүү чечимдер чыккандан кийин анан документтер жасалат. Анан канча акча кетет бир турак жайга, ошол турак жайдын жердин көлөмүнө жараша эсептелет. Өлчөп чийгендесине жараша. Бир орточо эсеп менен 4000-5000 сомдун тегерегинде болуп калат. Жакшы, рахмат. Чет Булак кварталынан жер алганбыз, кызыл китеги бүтпөй жатат. Тагыраак маалымат бере аласыздарбы дейт. Ошол Батке шаарынын Чет Булак кварталында. Чет Булак кварталынан жер алган болсо, эгер кандай ошол кандай берилген, мыйзамдуу берилгенде ошого карап туруп, тиешелүү чечимдерин алып барса, биз карап туруп жооп беребиз го дейм. Сиздерге кайрылуусу зарыл, э? Ооба. Рахмат. Саламатсыздарбы, жеке менчик жерге кызыл китеп жасалган, атам өтүп кеткен. Эми кызыл китепте апамдын фамилиясы, аты дагы эң кичине апамды караган инимдин аты фамилиясы да бар дейт. Демек кызыл китепте эки владелец болуп калабы ошондо деп жазыптыр. Мен түшүнүгүм боюнча бул атасы каза болгондон кийин ошол эки жаранга мураска калтырылган окшойт. Эки жаранга калтырылган болсо экөөнүн кызыл мамлекеттик актысына эки жаран тең жазылат, эки владелец болуп эсептелет. Рахмат. Мен группадамын, 2000 сом берилеби деп жазыптыр. Бул компенсация эмне болуп калат? Группадагы жаран экен. Бул баягы жалпы оорусу боюнча катталган баягы мүмкүнчүлүгү чектелгендерден болушу мүмкүн. Же дагы кошумча ушундай 2000 сом берилеби деген суроо болушу мүмкүн. Суроо түшүнүксүз болуп калды, бирок ошо жалпы оорусу боюнча катталган жарандар социалдык камсыздоо башкармалыгы тарабынан 2000 сом алат бүгүнкү күндө. Дар айыл өкмөтүнүн чек айылы чек ара статусунда, бирок эмне үчүн пособиялары көтөрүлгөн эмес деп жазыптыр. Дар айыл аймагынын тургуну окшойт. Дар айылынан болсо чек ара статусуна кошулганбы негизи? Ооба, кошулган. Бүгүнкү күндө кошулган. Жарандардын баягы азыр декабрдын аягында биз кайра эсепти жүргүздүк дедим го. Ошо боюнча эми жарандар бүгүнкү күндө пособиясын алганда уже алышты кошулгандарын. Эгерде кимге мындай кошулбай калган болсо башкармалыкка келсин, карап көрөбүз. Негизи бардыгына кошулуп берилди бүгүнкү күндө. Рахмат. Кийинки суроо дагы сизге болсун. Биз Лейлек районунан Кулунду айылдан дейт чек арада турабыз. Кайненемдин колундабыз, бир балам бар. Бизге бир жаш болду, пособия берилбейт. Кайненемдин пенсиясы бар деп берилбейт дейт. Анан машиналар бар, силерде пособия жок деди. Кандай жол менен ала алабыз деп жазыптыр. Негизи социалдык камсыздоо фонду тарабынан берилген пенсиянын бардык түрлөрү бул киреше катары жөлөк пулда эсептелбейт. Буну карашпайт. Менин оюмча ошо машинеси бар дегенине караганда ошо баягы 20 жылдан жаңы жылы жаңыраак машинеси болушу мүмкүн. Ошого эсептелип ошо машинесиге эме кылып бербей калышы мүмкүн да. Ал эми айтасыз, мындай жагдай бар болчу го, эң кичүү баласы ушул ата энесинин колунда калган келиндер ала албайт, э, балдарына? Жок, андай мыйзамда жазылган эмес. Андай бизде мыйзамда кичи баласы же чоң баласы же орто баласы деген эме жок. Ата энесинин колунда калган жарандар ушундай пособия ала албачу эле да? Жок, азыркы күндө андай неме жок, просто ошо ата энеси менен бирге катталса, ата энесинин
kireşesi hesaptelinip de. Mesela çünkü negizi, jana siz aytkan toora, ата-энесинин кичүү баласы деп бирге катталган деп эсептейли. Мындай учурда ата-энеси атасы же энеси иштеп калышы мүмкүн да. Ошондо кирешелери ошо бардык үй бүлөгө бөлүнөт да. Ошондо кирешеси ашып чыкпай калат. Же мал мүлкү же ошондой эле машинеси ошо ата-энесинин күрөшүнө катталган машинеси ошо 20 жылдан жаңы алып калса дагы ошо балага чыкпай калат. Рахмат, кийин суроого өтөлү. Саламатсыздарбы? Менин суроом төмөнкүдөй. 2023 жылы октябрь айында пенсияма өтө аз кошулду. 5170 сом алчумун, 5800 сом болду, 1200 сом кошулат экен эле дейт. Бул суроого сиз кыскача жооп берип койгонсуз. Адисиңиз жок деп ойлоп bizim sosyal adresimiz çok bolluğuna bağlanıştı. Bırak bu sorunuzda siz bizim başkarmalıkla kayırılıp başkarmalıkla kayırılıp sorunuzda toluk kanatlandırı olup cevap alıp geçseniz bulundu. Rahmat. Bizde kızıl kitap çok, kantik pasobi alsak bulut dedi. Biz айтып өткөн маселе, бул маселени ошо жергиликтүү айыл өкмөттөр, мэриялар менен чече турган маселе. Бул маселеде бизде социалдык камсыздоо башкармалыгына бизге эмеси жок, тиешеси. Ошо айыл өкмөттөр менен ошолорго кайрылып, арыздарын берип, ошо бир жолун таап, каттоо жагын караштырса болот. Рахмат. Жер адисине берели кең суроону. Мага эки жер жазылып калыптыр. Кантип бирөөсүн өтүрсөм болот, бирөөсүнө кызыл китеп алдым дейт. Рахмат. Эки жер жазылып калган ошондой көп кездешет. Мурда ошол системалык каттоо жүргөн убакта бир жаранга эки жер, үч жер катталып калган учурлар болуп атат. Мыйзам боюнча негизи бир жаранга мамлекет тарабынан бир турак жай куруу үчүн бир гана жол жер алууга укуктуу. Ошондуктан экинчи жеринде бул ошол жергиликтүү органга кайрылып туруп баш тартуу жолу менен өзүнүн атынан өчүрсө болот. Рахмат. Жогоруда да айтып өткөн маалыматтар боюнча экен жөлөк пул тууралуу. Пособияны кандай жарандар ала алат? Күйөөсү мигрант болуп жүрсө жөлөк пул чыкпайбы деп жазыптыр. Ошо жогоруда жооп берип кеттик. Бул маселе дагы ошо эгерде күйөөсү тышкы миграцияда болсо анын башкармалыктын адиси менен түздөн түз сүйлөшүп ошо кирешеси тууралуу айтыш керек. Айыл өкмөттөн баягындай сос адиси бар. Ошо менен биргеликте изилдөө жүргүзүп туруп анан комиссияга кайрылыш керек. Комиссия да каралып ошо комиссия тарабынан чечиле турган маселе. Кийинки суроо дагы сизге байланыштуу экен. Лейлектин кулунда айылынан болобуз, кулунду статуска качан кирет? Пособияга кошулабы статуска кирсе? Кээ бирөөлөр статуска кирген кулунду деп жатышат дейт, бирок кошулбай жатат пособияга деп жазыптыр. Бул эми статуска лейлек райондон кайсы айылдар кирди, кайсы айылдар кирбеди, ал боюнча бизде маалыматыбыз жок. Ошо барып жергиликтүү башкармалыктарга барып кайрылса болот. Эгерде өзгөчө статуска кирген айылдар болсо бүгүнкү күндө жана мен жогоруда белгилеп айткандай эле компенсация жөлөк пулдарга баардыгына кайра эсептөөлөр жүргүзүлүп кошулуп берилди. Жөлөк пулдун берүү тартиби эмне себептен үй бүлөнүн абалына карайт? Ар бир төрөлгөн бала мамлекетте жөлөк пул алууга укугу бар болуш керек. Эң бир жөнөкөй үйүнөн бирөө пенсия алса да жөлөк пул берилбейт деп жазыптыр. Ошол эми бул биз жергиликтүү башкармалыктар тарабынан чечиле турган маселе эмес. Бул өзүңүздөргө маалым болгондой ошо атайын мыйзам
топтомдор менен чечип отурган маселе. Рахмат. Кийинки суроо, биз Алайдан болобуз, убактынча кадам жайда жашайбыз, ошол жактан жөлөк пулду турлап алсак болобу, бизге бул жактан болбойт деп койду. Кандай документтер керек, ошону айтып өтсөңүз дейт. Негизи Кыргызстандын бардык эле аймагында жашаган жери боюнча ошо бөлүмгө тапшырса болот. Бул үчүн жанагы эле жашаган жери боюнча убактылуу жашайбы, ошо жерге катталыш керек, санаипке киргизиш керек, отуруш керек. Анан кийин тапшырса болот жөлөк пулдар. Арыз берсе ошо бөлүмгө. Демек ошо базадан жашаган жери боюнча бөлүмгө тапшырса укугу бар. Кыргызстандын кайсы жерде жашаасын, кайсы жерде болбосо дагы ошо катталып эле башкармалыкка мыйзам чегинде иш кагаздарын тапшырса болот, арыз берсе. Алимент төлөбөгөндөр кантип жазаланат деген суроо бар экен. Алимент төлөбөгөндөр бул кылмыш жоопкерчилигине тартылып, кылмыш да козголуп кетиши мүмкүн деп жазылат. Алимент төлөө коюуга такыл мүмкүн эмес түрдө, сөзсүз түрдө алиментти төлөп төлөө койгончуда кылмыш иши козголуп, жоопкерчиликке тартылат сөзсүз түрдө. Ошол алиментти өндүрүп алуу жолдорун айтып өтсөңүз анда э? Бул жарымга түшүнүктүү болуш үчүн. Алиментти өндүрүп алуунун жолдору бизге кайрылсаңыздар, биз адвокат менен квалификациялык юридикалык жардам беребиз сөзсүз түрдө. Бул биздин юридикалык жардам кызматынын өзүнүн мыйзамда белгиленген тартиптери бар. Ошол тартиптердин негизинде биз сиздерге сөзсүз түрдө сапаттуу юридикалык жардам беребиз. Бирок бул төлөбөй койгондордун бул соттун чечимдерин, токтомдорун аткарууга дагы адилдүү адвокаттар бөлүп беребиз. Бул жерде сөзсүз төлөйт. Төлөбөй койгонго эч алиментти төлөбөй коюунун эч кандай жолу жок. Төлөйт. Төлөбөй койсо кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Кийинки суроо дагы ушул алимент тууралуу экен. Бир балага алимент төлөш керек, атасынын жети баласы бар. Соттон алимент төлөөчүгө границадан чыкпасын деп чечим чыгарып коюптур дейт. Бир балага алимент төлөсө калган жети баланы кантип багат дейт. Жети балалуу жаран экен. Бир балага алимент төлөш керек. Бул ажырымы бар адамго дейм. Демек жети баласы менен чогуу жашайт, бир баласыга алимент төлөш керек. Бир баласы адабат алимент төлөш керек. Бир бала дагы бул ата эненин укук милдеттери деген болот да. Бул ата эненин милдети. Анан бул ошол эле учурда укугу, милдети чогуу жүрөт да. Анан бул милдетин так аткарыш керек. Бул бир баласын дагы чогуу караш керек. Анан бул сыртка чыгыш үчүн сөзсүз түрдө берги 8-чи баласындагы алиментин төлөп ошону дагы камсыздандырып караш керек. Кийинки суроону узатайын. Менин аялым өтүп кеткен, бир балам пособие ала турган балам бар. Үйүмдүн кызыл китеби жок, ошого пособие чыкпай атат деп жазыптыр. Бул жарандагы ошол эле маселе. Бул тилекке каршы биз тараптан чечиле турган маселе эмес. Бул боюнча жергиликтүү айыл өкмөттөргө кайрылыш керек. Ошолорун чечип берсе ошо базага катталуусу зарыл да. Рахмат. Соңку суроону узатайын. Саламатсыздарбы? Аталык укуктан ажыратуунун кандай жолу бар? Күйөөсү биологиялык атасы эмесмин деп сотко арыз берген, ЗАГС кыркылай элек деп жазыптыр. Аталык укуктан ажыратуу маселеси бул өтө кыйын маселе. Биринчиден анан биологиялык атасы мен атасы эмесмин деп сотко арыз бердим. Анда экспертиза дайындаш керек. Экспертиза дайындап туруп, ошол эксперттин чечими менен ошол жерден ЗАГС кыркылай элек деген жагдай бар экен. Жок, бул жерде ЗАГСтын эч кандай тиешеси жок бул жердечи. ЗАГС бул алиментке дагы тиешеси жок, бул жерге дагы эч кандай тиешеси жок. Бирок бул жерден ата энелик укуктан ажыратуу бул экспертиза дайындаш керек, сотко кайрылыш керек.
Çok rahmat. Bizge verilgen vaqtta soğuna çıkıp kaldı. Ondan ulamız. Berge erken mikrofonu uzatayım. Kıskaça karıyoğunuz var olsun. Umatlı Batken, Amağın Batken oğusunun turğunları 2024 yılı jakşı yıldardan bolsun. Bizdin Eğrizde Kiyinki Eğrizde teması jakşı jetilek baldardın hukuk milletleri sırtka çıkımının yol yolu boyunca bolmoqçu. Bunu aytayın degenim jarandar ушул суроолор боюнча суроолоруңарды даярдап, кайрылып турсаңар болот. Кийинки эфирден түз эфирден жооп берүүгө даярбыз. Биз дагы ушул эфирге аялда ошо жаңы жылда 24-нчи жылда ошо элибизде тынчтык болсун, бакылатчылык болсун, жакшылыктардын жылы болсун. Şu bardağı katile edelim, şu pasoga algan jarandar az bolup, şu kolunda bar jarandar köp bolsun, elibizge iyilik, tınçtık bolsun, jergebizde. Rahmat. Urmattuu özürür, 2024 yılı, jakşılıktar, tınçılıktın yılı olsun. Şu men birgeleri bugünkü efirde bir el baykulağan sorularınızdar bolsa, kıymasız mülk jönünde, kıymasız mülk hukuktarı kattoo jönünde je bolsa dokument alı boyunca sorular bolsa, bizdin Дарек Баткен шаары Турунбай Садыков көчөсү 52 дарегинде жер ресурстар кызматынын Баткен филиалынын офисине барып кайрылсаңыздар, жооп берүүгө даярбыз. Çok rahat anda sizlerge atayın vaxtınızı starta bölüp, bugün telekörücülerin sorularına cevap vergeninizler için terim razıçılık bildiririz, işinizlerge iyilik alayız. Urmattuu telekörücüler, uşun menen bugünkü berimizde jıyıntıktayız. Temaga baylanıştuu sorularıñızdardı kaltırsaŋızdar bolot. Men sizler menen koştoşomun, kayradan efir kuru körüşkönçö, aman turuŋuzdar.